Азирети Абу Дауд айтат, Азирети Бухайсадан, Бухайса өзүнүн атасынан риваят кылып айтат. Ал айтыптыр: «Я Аллахтын элчиси, кайсыл нерсени тосуп болбойт?» — деп сурады пайгамбарыбыздан. Эми көп нерсе бар да, жерди тосуп алабыз. Кыргызда бир сөз бар: жаман катын эр кору, жаман эркек эмне, жер кору. Жер талашып, 0,5 метр болуп, эркектер бар, мисалы үчүн, душман болуп, кошуна менен катташпай койгондор бар. Ал жерге кокон деле экпейт, сабиз деле экпейт, жөн эле турат, бирок жер талашып, башка кылып ушундай. А бир досубуздун үйүнө бардык, атын айтсаң, кошунасы капа болот. Кичинекей 0,5 метр жерин берсе, машина бата турган дарбаза түшкөн атат байкуштуку. Жердин ичин карасаң, нарягында жөн эле турат бурч эле, пайдасы жок бурч, эчтеке өтпөйт. Мисалы үчүн, ошо 0,5 метр жерин момундай жылдырып койсо, тигинин үйүнө машинасына ворота кирет да, кирбейт да, ворота коюптур, машина батпай, урматтуу бир тууганым. Эми эмне деген эркек, эмне деген эркек бул деген сөз. Бер десе, тиги айтыптыр: «Ылдый жак жериме кичинесин коюп берейин, сен ушул жериңи мага бер», — десе, ошону бербейт дейт. Эмне деген жакшылык ушу? Эми өмүр бою кошуна болосуң, келсең, 2 метр жерге батасың.